Ырчы Анжелика Кайратова майрамда базарда соода кылган кыз келиндерге гүл белек кылды. Анын видеосу ырчынын Инстаграм баракчасына жарыяланды. Видеодо ырчы кыз базарда соода кылып отурган аялдарга белек берип, айрымдарын беттен сүйүп, колун кысып жатканын көрүүгө болот. Соода кылган аялдардын бири ырчыны бекем кучактаганы да видеодо даана көрүнөт. "Билем, гүл табылат, бирок убакыт, көңүл, айла канча кымбатыраак. Бир айдан бери белек тараттык көчөдө. Кечээ "Бактылуу айым" көрсөтүүсүн ким көрдү? Колумдан келсе, Кыргызстанды айланып, баардык аял затын, апаларды куттуктайт элем. Эмки жылга ниет койдум. Бар болуңуздар", – деп жазды ырчы. Маалымат булагы: Барометр Чекит kg. Назира Айтбекова көпкөнгө духум жетпей койду. Алып баруучу, актриса Назира Айтбекова Фейсбуктагы баракчасына мына ушинтип жазып чыкты. Анын жазгандарына караганда, туруксуздук айрым учурларда жакшы. "Көпкүм келди. Чачымды кырктырып, кирпик чаптап, бирок дух жетпей койду. Бир абалдан экинчи абалга чыгыш кыйын. Samsung S7ни көтөргүчө S20ны чыгып кетиптир эй. Бир көйнөктү 10 жыл ким кийет? Бир чач жасалга менен ким 30 жыл жүрөт? Туруксуздук айрым бир учурда жакшыбы дейм". Маалымат булагы: Барс Медиа Чекит kg.